Chevrolet Malibu 2018 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.5, баасы 13.500 доллар. Бул Кореян сборкасы, Өзбекстандык эмес. Эсим байланыш номери ошо 550 10 10 30. Мындай жөнөкөй эле көрсөткөм. Пробеги мынаки таблодо жанып турат. 23576 километрди көрсөтүп атат. Монитор, планшет түрүндөгү авторучник. Бул да жакшы функция. Отуруштары мындай. Бул да перфорированный кожа да. Бунун баасы жазылган, 13500 дедик. Мага көптөгөн суроолор келип калат комментарийде, айрыкча ошол Өзбекстанда көрүп аткан биздин көрүүчүлөр төмөндөгү суроолор менен: Өзбекстанда биз айдап жүрсөк болобу деп. Азыр мен ушул уна менен алектенген жигит менен сүйлөшүп сурап көрдүм. Ал айтып атат, ушул Кыргызстандагы бир атууга оформление кылып туруп, анан кийин өзү мындай доверенность алып туруп эле, бул жактан доверенность жаздырып туруп, анан кийин Өзбекстандын ичинде айдап жүрсө болот экен. 3 айда айдап дай айдайт экен. 3 айдан кийин дагы убактысы бүткөндөн кийин дагы келип туруп эле ошол доверенностьту жаңылаппы же кирди чыкты эле кылып коет экен. Кирди чыкты эле кылып туруп эле кайтара дагы айдап жүрө берсеңиздер болот. Мына эми кыскача ушундай сурооңуздарга жооп бердим деп ойлоймун. Азыркы ушул түшүндүрүп берип аткан ушул жигит дагы ушул унаалар менен сатуу менен алектенет. Ушул мага ушундай кылып жооп берди. Анан Өзбекстандан ушундай келип сатып алып кетип атышкан алармандар дагы болуп атат экен. Ушундай келип алып кете берсеңиздер болот. Кыргызстанга келип сатып алып Өзбекстанга салыштырмалуу бизде кыйла эле арзаныраак турат. Ошентип алып кетишкендер дагы бар экен. Mercedes Benz S-класс. Мынандай адашпасам ушул Distronic. Ошол радары, Distronic'нин радары. Бул баягы адаптивный круиз контроль деп коет. Бул да эң заманбап функциялардын бири. Эгер ошондой болсо, өзүм Mercedes'терде Distronic деп чыгарылат. Так. Ошол баягы алдыңкы бамперинде Distronic'пи турганы? Иштейт да? Иштейт. Болду. Аябай жакшы экен анда. Кимге кызык болсо ошол Distronic же адаптивный круиз контроль Google'га кирип туруп толук маалыматты алып алсаңыздар болот. Мен түшүндүрсөм өтө көп убакыт кетип калат. Мына салонун көрсөтүп кое берели. Пробеги 194946 километрди көрсөтүп атат. Эми S-класста көп деле түшүндүрбөй эле коеюн. Эң жакшы, эң жаңы бардык наворотторун бардыгы тең ушуларда болот. Бар. Баасы о канча эле? 12000 доллар, а? Бул айтылыш гана баасы, кеми дагы болот. Мына 2006 жылы чыгарылган, кыймылдатышынын көлөмү 5.5. Эсимине байланыш номери. Mercedes Benz E-класс 211-чи кузов. Мына эсим байланыш номерлери экен жалаң гана. Бирөөсүн мозек айтып коём, 556 23 56 55. Люк бар. Айтылыш баасы 7000 доллар деп атат. Жылы канча, объему канча? 3.2 2002. Пробеги 304000 километр көрсөтөт. Болду. Урматтуу көрүүчүлөр, машина кези каналынын көрүүчүлөрү, мынакей бизде да бир жаңылык базарда. Мен эми биринчи жолу көрүп атышмын, ушу 3 жылдан бери тартып жүрөм. Мына көрүп турганыңыздардай, бул унаа электромобиль, токто жүрөт. Nissan Leaf 2011 жылы чыгарылган. Зарядталыш 220 вольтто, розеткада эле зарядталат экен биздин.
2-3 saatte toluk kandu zaryattalar. Bir zaryat menen 60-70 kilometre cürso bolotken bası 8000 dolar. Almaşu yol doğru dağı barıken yeysin baylanış nömerleri. Bu hem birinci bak elektromobillerden bol kalat. Hazırkı 2019-2020 dağı çıkan elektromobiller alar 300 kilometreden 400 kilometre geçeyin cüre turgan bir zaryatmaya mümkünçülükleri var. Salonda görsete öyle. Hyundai Avanti 5. ...2011 yılı çıkarılgan abiyomu 1.6 bası 7.5 dolar. Eğitim balans nomer 555-81-81-82. Karopka avtomat. Mercedes-Benz E-Class 213. kuzufta. Кичине тартышка ыңгайлуу болбой атат. Туура түшүнүп коюңуздар. Жолдун боюнда болуп калгандыгына байланыштуу. ...2016 жылы чыгарылган объему 2, мына баасында жазылып турат 26000 доллар. Коробка автомат. Kısaca salonda görsetip olur. Ha jigitler. Düşüp tursa, anaki görsetip koyayım. Kara koja oturguçları. Toyota 4Runner. ...2009 yılı çıkarılgan, kıymıldatkışın kölömü 4, bağısı 19.800 dolar. Eysin baylanış nömeri 553-67-87-88-99 eken. Lexus RX 300. 2006 yılı çıkarılgan, abiyomu 3, bağısı 12.500 dolar. Tört döngülü öten jaykı, şimdi protektörleri jakşı. Kara koja, штатный monitor. Toyota Land Cruiser. ...2008 yılı çıkarılgan abiyomu 4-7, bağısı 28.000 dolar. Buna cavuk durat, bunun da aynı karakulüyle görset koyun. Kara koja, monitor. Toyota Camry, Amerikanets, 50-ci kuzufta. 2012 yılı çıkarılgan, abiyomu 2.5, bağısı 11.500 dolar. Lexus RX 330. 2005 yılı çıkarılgan, abiyomu 3-3, bağısı 14.500 dolar. Lük bar. Toyota Camry, Европейц, 30-cu kuzuf. Jel çıkıp kalıp durgu ha? Bundan da kuyulgan jisterde. Döngölöktörü kışkıken. 2005 yılı çıkarılgan, kıymıldatkışın kölömü 2.4 bu.
24 эсин байланыш номер 553 34 38 38. Салон көрсөтөйлү. Кара кожа, электроприводта отургучтары. Климат контроль 2 жок. 2 зоналуу эмес экен, бир эле зоналуу. Подогрев сидений. Ага. Жакшы эле. Баасы 8200 да? $8200 деп атат. Пробег же? Пробег 220.000. 220.000 километр. Toyota Highlander. Жылы чыгарылган, объёму 3.5, баасы $14000. Люк бар. Салонда көрсөткөнчө кете берели. Бул жакта дагы Honda Accord турат. Жылы чыгарылган, объёму 2.4, баасы $8000. Люк бар. Кара кожа, монитор, коробка автомат.